Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Коомдук каналдын түз эфиринде биз Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо өнөктүгүнүн алкагында уюштурулган теле таймаштардын экинчи айлампасынын экинчи күнүн баштайбыз. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Мы начинаем в прямом эфире общественного Первого канала, телеканала «Ала-Тоо 24» и Кыргыз Радиосу второй тур теледебатов кандидатов в президенты Кыргызской Республики в новом формате. Биздин бүгүнкү теле таймаштар коомдук биринчи каналдан, «Ала-Тоо 24» телеканалынан көрсөтүлүүдө. Андан сырткары Кыргыз радиосунан жана биринчи радио каналдарынан уктурулууда. Аны менен катар эле ktrk.kg сайтында, КТРК мобилдик тиркемесинде, ошондой эле Фейсбуктагы биздин расмий баракчабызда дагы көрүүгө болот. Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Адахан Мадумаров. Рахмат, Адахан Кимсанбаевич. Ассалому алейкум, касиеттүү кыргыз элим, урматтуу кыргызстандыктар! Менин кайрылуум, сиздер билесиздер, бир канча жолу кайрылуу жасадык. Тилекке каршы, негизги талапкердин жоктугу өкүндүрөт. Ошол суроолордун көпчүлүгү ушул негизги талапкерге эле. Мен ал кишиге Кочкор Атада да чакырдым эле, кийин Ватсаптар аркылуу дагы, Фейсбуктар аркылуу да чакырдым эле. Тилекке каршы, келбей койгондугу өкүндүрөт. Бул менин эки тарабымдагы турган азаматтарга, Кыргыз Республикасынын президенттик ордуна талапкерлерге ийгилик каалайм. Жакшылык болсун, аманчылык болсун, ким жеңсе, ошол жеңсин. Бүтүндөй аягында биздин касиеттүү мамлекетибиз, биздин элибиз жеңген болсун. Натыйжада ошол аткарылбай турган үмүттөрдү аткара турган азаматты тандап алышка бүтүндөй кыргыз журтчулугуна ушуну каалап кетем. Рахмат. Бул жолу кыргыз тилинде алгачкы суроо коррупциялык маселеге арналмакчы. Кыргызстандагы мандат сатып алуу, добуш сатып алуу деген саясий коррупциянын башында турган көрүнүштөрдү жок кылуунун кандай жолун жана ыкмасын сунуштайсыз деген суроо. Адахан Кимсанбаевич. Бул жеңил эле маселе. Азыр Азимбек мырза айткандай эле, эгер өлкө башчысы, мамлекет башчысы катуу кармап койсо, ал басыла турган маселе. Мен айтам да, келесоо гана көрбөй атат да бүгүнкү күндө, же сокур киши көрбөй атат, же таптакыр дүйнөнү түшүнбөгөн киши көрбөй атат. Кыргыз Республикасынын жер жерлеринде, аймактарда эмне деген шумдуктар болуп атат? Алар айдан түшкөн жок да, башка планетада жашап аткан жок да. Эгерде ошол кайсыл областта болуп атса, кайсыл министрликтердин кызматкерлери менен болуп атса, ошолорду кармап туруп эле, азыркы айткандай кылып туруп, баса турган темирин басып койгон болсо, коррупция деген бүгүнкү күндө же болбосо жанакы добуштарды сатып алам деген, май киргизип аткан, ун киргизип аткан, акча киргизип аткандарды кармап койсо болот. Тилекке каршы, өткөндө көрдүңүз го, бир инсан башка киши үчүн үгүт насаат ишин жасап койсо, Сооронбай Жээнбековке эскертүү бербестен, ташип, анын кандидатурасын алып койгон кишиге берип атат. Эми көрүнүп эле турат да, айланайын, кыргыз калкы баарын карап турат. Бирок адилетсиздиктен тайды. Адилетсиздик тайган жерде эч качан жакшылык болбойт. Кудай өзү сактасын. Канды кудай урарда өз элине кас болот деген ушул. Адахан Кимсанбаевич. Мен жана кайра кайра кайталашка туура келип атат да, каалоо болуш керек, Алмаз мырза, каалоо болуш керек. Эгер каалоо болгон болсо, мына Ютубту ачса болот, Фейсбуктарды ачкан болсо, күн сайын, күн сайын чыгып атпайбы, ким, кайсы партиянын, кайсы талапкердин адамдары кайсы жерде эмне жумуштарды кылып атат. Мына Ноокат районундагы бүт баарын айдап барып, баягы стадионго камап коюп, акимдин орун басары өзү ошол жерде кайтарып отурган эмне? Кечээ Кочкор Атадагы эмне деген шумдук? Баардык мамлекеттик кызматкерлер Сооронбай Жээнбековдун аркасынан чуркап жүрөт, ГАИлер болсо алдынан, артынан түшүп, кызылдап ээрчип жүрөт. А башка талапкерлердин машинасын кое турганга жер таппай, бүт баарын кызылдатып кууп жүрөт. Мектеп окуучуларынын баарын мектептерди токтотуп коюп, парталарды алып барып тизип жүрөт. Аны көрбөй атабы? Эмне үчүн ушуларды көрбөйт да, эмне үчүн укпайт? 70теги аксакал менен 7 жашар бала дагы көрбөй атат. Мамлекеттин жетекчиси, бүтүндөй акылды мен чөнтөгүмө салып алдым деген киши ушуну көрбөй аткандан кийин, аны дүлөй дебей ким дешибиз керек, сокур дебей ким дешибиз керек? Мына ушу жыйынтык чыкпагандан кийин күрөш болбойт. Адахан Кимсанбаевич. Бул ойлонбой турган маселеге көп баш катырып атабыз да. Ойлонбой эле, баштан эле кыркып чечип кое турган эле маселе. Мына караңызчы, бүгүн президенттин жер жерлерге барып кыдырып жүрүшү, бул эмне? Бул уят маселе. Анан ушул 3 пайыздык кадыр баркы бар кишини президенттикке алып чыккан бул эмне деген партия? Муну мен айткан жокмун, Атамбаев айтты, Жээнбековдун президентке барарда кадыры 3 эле пайыз эле деп. 3% кадыры менен кантип алып чыгып атасың, ушу Кыргыз Республикасынын жетекчиси болот деп? Эгер эң көп СДПКда кадырлуу кишинин пайызы 3% болгон болсо, калгандарыныкы канча пайыз? Эмне үчүн 3% кадырың менен республика жетекчиликке алып чыгайын деп атасың? Кантип 3% кадыры менен республиканын жетекчилигин жеңип алышы мүмкүн? Бул деген сөз баягы эле коррупциялык жол менен, башка жолдор менен процентин биз көтөрүп беребиз деген эле сөз. Башка мамлекеттер болсо күлмөк, 3 пайызы менен президенттикке баратат десе. А биз алып барып атабыз. Эмнеге? Себеп шайлоону шайлай бергиле, эсебин мен өзүм чыгарып алам деген сөз. Тилекке каршы. Рахмат. Спасибо, Алмаз. Сейчас я предлагаю поговорить о судебной реформе. Многие опросы в Кыргызстане показывают, что коррупция в судебной системе – это большая проблема для страны. Уважаемые кандидаты, как бы вы использовали свою роль президента для решения этого вопроса? Спасибо, Адахан Кимсанбаевич, пожалуйста. Это очень тяжелый вопрос, злободневный вопрос. Выборность судей — это не защищает от коррупционности. Вот депутатов тоже избирает народ, и глав айыл өкмөтү тоже избирает народ. Мы знаем, кого будет выбирать и как будет выбирать. Проблема в том, что надо социальная защищенность, как здесь было сказано. Во-первых, надо их готовить. Отбирать надо очень тщательным образом. Потом надо обеспечить полностью социальную защищенность. Вы помните, во времена сухого закона в Соединенных Штатах Америки Эдгар Гувер, 27-летний молодой человек, для сотрудников ФБР какие социальные пакеты получил через Конгресс США. Мы должны обеспечить полную социальную защищенность, безукоризненное исполнение своих обязанностей. Если судья где-то каким-то образом нарушает закон, неправильное решение принимает, этот судья должен нести очень тяжелую ответственность. И тогда судьи почувствуют, если выходят на пенсию, будет социальная защита со стороны государства. Спасибо. Только так мы можем защищать судей. Спасибо, Адахан Кимсанбаевич. Я продолжу свою мысль насчет Эдгара Гувера. Почему? Потому что это единственный случай тогда, когда полностью выгнали сотрудников ФБР из органов безопасности и набрали новых, исключительно новых людей большими социальными пакетами. Если у нас в Кыргызской Республике будем поступать аналогично, есть великолепные перспективные люди. К сожалению, на этих людей никто не обращает внимания. Почему? Потому что они не являются членами какой-то политической партии. Это очень жаль. Если с другой стороны подойти, выборность судей, я еще раз говорю, что не защищает, потому что тогда судьи попадают в зависимость от своих избирателей, то есть они становятся заложниками вот того региона, откуда они были избраны, или районные судьи, или городские, или областные судьи. Поэтому мы должны выработать государственную программу. Галина Анатольевна Скрипкина говорила, из-за нехватки 30 тысяч долларов мы не могли выставить кандидатуру очень хорошего человека. Спасибо, Адахан Кимсанбаевич, пожалуйста. Судьи должны быть вне политики. Вот последнее событие показывает, к сожалению, вот Роза Отунбаева с ужасом, с удивлением выступает, говорит, что во что превратили мы судебную систему власти. Они в свое время создавали для того, чтобы судьи были послушными. Она думала, что всегда будет слушаться ее. Но как только она ушла, она уже никто. Теперь она удивляется, почему вы меня не слушаете? Потому что они не служат закону. Сегодня служит одной партии, завтра будет служить другой партии. Поэтому судебная система, правоохранительные органы должны быть вне политики. Они должны служить закону и должны служить народу, а не партийным боссам или политическим руководителям нашей страны. А как мы можем этого добиться? Это очень тяжелый путь. Очень. Это зависит не только от системы образования, судебной системы, но и зависит от политической, социальной культуры самих людей. Мы должны воспитывать общество. Только так и никак иначе. Спасибо. Урматтуу талапкерлер, биз кийинки бөлүгүн баштайбыз бүгүнкү телетаймаштардын. Азыр кайрадан кыргыз тилиндеги маселени талкууга өтмөкчүбүз. Бул жолу Кыргызстандын мындан аркы өнүгүүсү үчүн мамлекеттик башкаруунун кандай формасы ылайыктуу деп эсептейсиз, эмне үчүн деген суроонун тегерегинде сөз болот. Адахан Кимсанбаевич. Бүгүн эле пайда болуп калган жок биздин пикир. 2006-жылы Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын куруп атканда биз ушундай программа кабыл алганбыз: кыргыз өкмөтү дегенди жоюп, бүткүл эл тарабынан шайланган президент бир эле убакта аткаруу бийлигинин башында туруусу керек дегенбиз. Кыргыз Республикасына 120 депутаттын кажети жок, ашып барса 60 болуш керек, бир мандаттуу болуш керек. Мейли, партиялар жылдырсын, бирок ошол элдин элегинен өтүп келсин деп атабыз. Андан кийин ушул министрлердин санын кескин түрдө кыскартуу керек, областтык, райондук жетекчилерге чоң укуктарды беришибиз керек да, мүмкүнчүлүктү беришибиз керек. Мындайча айтканда, кагылган казык Бишкекте туруш керек дагы, учу ошол Алай Кууда болобу, Чоң Алайда болобу же Түптө болобу, же Маймакта болобу, чыгып туруш керек, зыңгырап туруш керек, үнү угулуп туруш керек. Өсөөр элге бир башчы да, шордуу элге миң башчы дейт. Азыр миң башчылардын заманында жашап атабыз. Биз ошол өсөөр эл катарында башчыбыз болушу керек, ал жоопкерчиликти мойнуна алышы керек. Азимбек Анаркулович айткандай, жыл сайын элдин алдында ошол отчетун берип туруш керек. Элге жакса иштесин, жакпаса кете бере турган бир институтту пайда кылышыбыз керек. 6 жылга чейин күтпөшүбүз керек. Эгер чириген бир нерсени тамак жасап алган болсок, аны ооз тийгенде эле жарабайт экен деп коюшубуз керек. Рахмат. Адахан Кимсанбаевич. Кеп конституцияда дагы, мыйзамда дагы эмес, кеп адамдын ыйманында да. Мына, мисалы, бүгүнкү өкмөт башчы баягы РусГидрону алып келген дагы, Лиглас Трейдингди алып келген дагы, мына кечээ Назарбаев менен сүйлөшө койдум деди эле. Бүгүн казак тарап расмий түрдө жооп берди, биз менен эч кандай сүйлөшүү болгон жок деп. Моралдык жагын алып караганда, үч жолу ушундай чекилик кетиргенден кийин такыр саясаттан кетиш керек. А бизде тескерисинче, көкөлөтүп атабыз, көтөрүп атабыз. Кеп ыйманда деп айтып атканымдын себеби, мыйзамың кандай болсо ошондой болсун, сен эгерде уятың болсо, намысың болгон болсо, кыргыз эли ушундай каргыштан корком, элдин назарынан корком деген азаматтар келген болсо, мыйзамына да, башкасына да карабайт. А тескерисинче, мыйзамды алтын тамга менен жазып койсоң дагы, керемет кылып маңдайына кадап койгон болсоң дагы, аны аткарбай турган болсоң, мына бүгүнкү кейипти кээбиз биз. Тилекке каршы, бүгүн ошондой заманда жашап атабыз. Президенттин дагы, өкмөттүн дагы, Жогорку Кеңештин дагы эл менен чатагы жок. Бүгүн ар кимиси өзүнүн билгенин жасап атат, эч кимдин алдында жооп бербейт. Ошондуктан ыймандуу азаматтардын келишин күтүшүбүз керек. Рахмат, Адахан Кимсанбаевич. Мына бүт баардык талкуулар ушуга келип атат. Кеп жана өзөгүндө деп атпайбы. Ошо өзөгүң өрттөнгүр, өзөктү ким түзүп атат, ким шайлап атат да, кандай жолдор менен келип атат, кеп ушунда. Ошондуктан айтам, кеп ыйман менен напсиде, өзүңдүн маданиятыңда, элге болгон сүйүүңдө, жараткандан болгон коркунучуңда болуш керек. Андан кийин гана иш өзү менен өзү кете берет. Жанагы өкмөттүн канчалык даражада иштеп атканын, эмне болуп атканын бүгүн биз көрүп атабыз го. Кандай болуп иштеп атат? Бирөө 40 кадам дейт, бирөө 15 кадам дейт, бирөө дагы бир кадам. Алардын кадам таштаганча биз күтүп отура беребизби? Качан таштайт алар кадамын? Ким эсептейт? Кадамын эсептеп таштап атат: биринчи кадам, экинчи кадам, бешинчи кадам деп. Булардын баары жалган кеп. Кыргызстанда бир гана өзгөрүү керек: ички жан дүйнөбүздү өзгөртүшүбүз керек. Биз өз напсибизди өзүбүз жеңишибиз керек, ач көздүктү токтотушубуз керек, адилеттүүлүккө умтулушубуз керек. Конституцияң барбы, жокпу, маселе жок, жоготуп жүрүп деле жашадык, эч ким эч нерсе болуп кеткен жок. А напсибизди жоготсок, ыйманыбызды жоготсок, анда мамлекет жоголот. Спасибо, Алмаз. Следующий вопрос будет касаться проблемы безработицы. Какие практические шаги на посту президента вы предпримете для снижения уровня безработицы в Кыргызстане? Адахан Кимсанбаевич, пожалуйста. Сокращение безработицы, вы знаете, надо просто подходить ответственно. Мы должны сначала обозначить приоритетное направление экономики. Это сельское хозяйство плюс перерабатывающая отрасль. Вот 800 миллионов долларов тратят для того, чтобы строить альтернативную дорогу юг-север. Для чего? Зачем? Для кого это строится? Вместо этого можно было бы по 20 миллионов долларов строиться очень хорошие современные заводы и фабрики. Это вот вам 40 предприятий работающих, 40 предприятий. Если в каждом предприятии по 1000 человек будет работать, она еще каскадным методом обслуживающие персонале, те, которые работают сегодня, более 150 тысяч наших сограждан в Казахстане, они бы могли спокойно работать у себя на родине. Просто надо чувствовать ответственность. Если будем строить заводы, фабрики, они не могут воровать. А для чего строится вот эта дорога? Для того, чтобы самое удобное для строительства, для того, чтобы воровать, это строительство. Кто будет считать, сколько сантиметров там укладывается? Поэтому тут надо подходить с умом. К сожалению, не так делается. Спасибо, Адахан Кимсанбаевич. Вы знаете, к сожалению, за одну минуту ничего не расскажешь. Это неправильный формат, мне кажется. Вот если мы хотим создавать рабочие места, посмотрите, говорят, что China Road переделывает и ремонтирует наши дороги в Бишкеке. А почему рабочие не кыргызы работают? Не граждане Кыргызской республики работают? Почему китайцы сами работают? Почему они для себя создают рабочие места? У нас что, не умеют асфальт укладывать? У нас не умеют там брусчатки укладывать? Я не понимаю. Посмотрите по улице Турусбекова. Арыки тоже делают китайцы. Где наши граждане? Почему для них мы создаем? И более того, потом мы, наши предки, наши потомки будут отчитываться, будет рассчитываться с ними, будет платить. За эти наши дороги. Почему? Поэтому мне кажется, что пока патриотического чувства не появится у руководства, у нас в Кыргызстане ничего не появится. И у нас есть целая программа, к сожалению, я еще раз говорю, за одну минуту ничего не успеваешь, формат как-то не укладываешься. А, да. Спасибо. Адахан Кимсанбаевич, пожалуйста. Вот этих вот кандидатов надо начинать, если будет порядок. Вот смотрите, 154 тысячи сомов трехминутное выступление по КТР. 154 тысячи. Это 30-месячная зарплата учителей. 40-месячная зарплата врачей. Вот они за 3 минуты пуляют. Откуда деньги? Вот надо задать им вопрос. И тогда, если кандидаты в президенты будут отчитываться перед народом, еще кандидат, пусть надо успевать, чтобы они отчитались. Ну хорошо, кто-то занимается бизнесом, а с момента рождения работал зоотехником и учителем, откуда нашел столько денег? Вот вам, пожалуйста, ответ. Откуда берутся эти деньги, почему не вкладываются в производство, почему не создаются дополнительные рабочие места? Вот откуда начинается беда, трагедия. И народ должен разбудиться, сегодня должен понимать, кого мы выбираем, за кого голосуем, и кто придет завтра, и что будет с нами. Спасибо. Рахмат, биз анда кийинки бөлүгүнө өтөбүз. Азыр болсо коопсуздук маселесине байланышкан суроо. Кыргызстан өзүнүн сырткы коопсуздугун камсыз кылуу үчүн коллективдүү коргонуу уюмдарынын алкагында коркунуч жараткан аймактардагы кагылыштарга аскердик жактан катышуусу керекпи деген суроо. Түшүнүктүү суроо. Кыргызстан өзүнүн сырткы коопсуздугун камсыз кылыш үчүн коллективдүү коргонуу уюмдарынын алкагында коркунуч жараткан аймактардагы кагылыштарга аскердик жактан катышуусу керекпи? Адахан Кимсанбаевич. Эми өзүбүзгө өзүбүз баягы коргоого жөндөмдүү болгон күчтү түзө албайбыз, ачык эле айтышыбыз керек. Бул жомок сыяктуу эле, себеби биз эмес, башка килтейген мамлекеттер өзүн өзү коргой албайт бүгүнкү күндө, себеби ошондой ааламдашуу жүрүп атат, тилекке каршы. А жанакы жамааттык коопсуздук кеңешине кирген өлкөлөр менен эгерде биздин кандайдыр бир милдеттемелерди мойнубузга алган болсок, аларды сөзсүз түрдө кыйшаюусуз аткарыбыз керек. Себеп эгерде биз сөзүбүздө турбай турган болсок, эл аралык аренада анда ишенимге ээ болбойбуз. Ошондуктан эгерде кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгына кайсы бир жерде коопсуздук пайда болуп аткан болсо, сөзсүз түрдө жамааттык келишимдер менен кошо барыш керек, колдонушу керек. А баягы бирөө дарбыса, бир нерсе кошо дарбыйт деп эле анан дарбый бериштин кереги жок. Аны аябай катуу таразага салып көрүшүбүз керек: бизге кажатпы, кажет эмеспи. Жана чычкан ийинге кире албай атып, куйругуна калбыр байлаптыр деген сөзгө айланбашыбыз керек да. Биз өзүбүзгө жараша чараларды көрүшүбүз керек сөзсүз түрдө. Рахмат. Адахан Кимсанбаевич. Бул оор маселе, бир мүнөттө айта турганга өтө кыйын маселе. Бул баягы өзүбүздү өзүбүз коргоо, бул маселеси жок. Бирок биз жамааттык коргонуу болмоюнча бүгүнкү күндө кыйынчылыктарга туруштук бере албайбыз. Учуп отурган бир учагыбыз жок, жүрүп турган бир танкабыз жок, атып турган бир ракетабыз жок. Мына ушундай бир ашмалтайы чыккан заманда жашап атабыз. Ошол мамлекетин сүйгөн, элин, жерин сүйгөн бир нукурак жигитти алып келмейинче ушундай нерселер болбойт. Аскер качан күчтүү болот? Аскер качан башкы командачы жигитке окшогон бир жигиттер болгондо күчтүү болот да. Биринчи кезекте дух керек, дух болмоюнча болбойт. А биздикилер эмне кылып атат бүгүнкү? Анысына тийишип, мунусуна тийишип, ар кандай зыяндан башка пайда келтирип аткан жок. Коркунучтарды керек болгон болсо, бүгүн кошуна мамлекеттер экономикалык тараптан, энергетикалык тараптан, мына Темир Аргенбаевич айтып аткан заводду иштетпей коюш 5 секунддук нерсе. Баягы сырье келбей калса эле токтойт ага окшогон заводдорубуз. Энергетикалык көз карандыкка жетишибиз керек. Рахмат. Адахан Кимсанбаевич. Мекен сүйүү, мекен көтөрүү, мекендик өкөлөтүү, бул жакшы, эгерде ошолор кандайдыр бир реалдуу чындыктар менен тастыкталган болсо да. Биз кээде айтабыз да, эмнеге биз ушундай сын пикир айтабыз? Себеп мекенди сүйгөн үчүн. Бирөөлөр ойлойт, мекенди сүйгөн киши эч качан жаман жагын айтпайт деп. Жок, жаман жагын көзгө сайып көрсөтүү керек, ошол жаман жакты оңдош үчүн. Бул мекен сүйүүнүн туу чокусуна чыккан сезим деп айтышыбыз керек. А бүгүнкү күндө кыргыз мамлекети баягы өз элин качырып, 1 миллиондон ашык эл сыртта качып жүрөт. Эмнеге? Баягы банктардын кесепетинен. Банктарга үстөк бергендин кесепетинен, сүткорлук менен оокат кылып аткан мамлекеттин кесепетинен, соттордо адилеттүүлүктүн болбогонунун кесепетинен, жакшынакай таза жигиттер менен кыздар иштей албагандыгынын кесепетинен, саясатка аралашпагандыгынын кесепетинен Россияда мына миллионго жакын кыргыздардын баардыгын, кыргыз жарандарын шайлоого укугунун жоготуп койгондугунун кесепетинен жыргаганынан жүргөн жок алар. Рахмат, ыраазычылык билдирем. Азыр болсо биз WhatsApp аркылуу келген суроону тегерегинде сөз кылабыз. Экранга чыгарып берсеңиздер. Кыргызстанда 43 000 турак жайдын жерге болгон кызыл китеби жок экенин мамлекеттен түзүлгөн комиссия аныктаган. Ошол 43 000 үйдө экиден, үчтөн эле адам жашаса да, 100 миңдей адам мамлекеттик мекемелерге каттоого тура албайт, кредит ала албайт, шайлоого катыша албайт жана суусу жок, свети жок жашап келет. Бул өтө оор, өкүнүчтүү, көйгөйлүү маселе. Мына ушул маселеге эгерде сиздер президент болуп калсаңыздар, сүздүрөсүздөрбү бул үйлөрдү же кызыл китеп чыгарып бересиздерби? Эгерде кызыл китеп чыгарып берсеңиздер, кандай жол менен жана канча убакытта чыгарып бересиздер? Мына ушул суроого так жооп берип койсоңуздар. Рахмат. Адахан Кимсанбаевич. Бул мамлекеттин жоктугунан кабар берет да. Эгерде мамлекет болсо, мамлекеттик программа менен алар жыргаганынан келип ошол жерге жайгашып аткан жери жок. Мамлекеттик программа болушу керек, жаштар программасы болуш керек, жаштарды үй бүлө менен, үйлөр менен камсыз кылуу программасы болуш керек. Ошол беш кабаттуу керемет, керемет, керемет жомоктогудай, кутудай үйлөрдү куруп койсо мамлекет, эки тарабы тең утмак: алар да утмак, мамлекет тарап да утмак. Анан аябай уяласың да, Бишкекте чоң иш чаралар болгондо Манаска аэропорттон түшүп келатканда самолеттон караган болсоң, тээ 19-кылымды көрөсүң. Абдан уят маселе. Баягы саман менен дагы үй куруп аткан азаматтарды көрөсүң. Бул мамлекеттик программа иштеп чыгып, ал жерлердин баарын иретке келтириш керек, сөзсүз түрдө кызыл китептерин бериш керек. Бирок баягындай беш кабаттуу, үч кабаттуу тамдарды салып, көргөн кишинин көзү кубана турган даражага жеткиришибиз керек. Дагы газды, жарыкты, сууну баарын киргизип берип, бир аз маданиятыбызды жогорулатпасак, анда иш чатак. Анда кийинки суроолор орус тилинде. Уважаемые кандидаты, да, сейчас вопросы на русском языке, пришедшие к нам от интернет-пользователей. Если станете президентом, каким образом вы намерены завершить процесс делимитации и демаркации госграницы? Также на ответ дана одна минута. Адахан Кимсанбаевич, пожалуйста. У нас сегодня остается соседние две республики, это Таджикистан и Узбекистан, с которыми полностью еще не решены государственные границы, с другими государствами решены. Как решены, это уже история. Это первое. Второе. Любой вопрос должны решаться в правовом поле, в международном правовом поле. И насколько они будут грамотно решаться, зависит от того, кто конкретно занимается этим вопросом и как они занимаются. К сожалению, частая смена исполнительной ветви власти, кадров, она никогда к хорошему не доводила и не доводит. Потому что человек для того, чтобы изучать хотя бы там километр, 3 километра дороги, он должен несколько месяцев потерять своей рабочего времени. Но, к сожалению, у нас частые смены, частые смены. Поэтому любые вопросы можно решать путем переговоров. Только так и никак иначе. И еще один вопрос от интернет-пользователей. Как вы смотрите на то, чтобы запретить ношение хиджаба? Адахан Кимсанбаевич. Запретным путем мало чему добьешься. Надо просто воспитывать, поднимать культуру. Надо преподавать историю религии, надо преподавать историю своей страны, своего народа, своей культуры. Если человек высокообразованный, высококультурный, он является настоящим истинным патриотом своей страны, своего народа, своей земли, то он никогда не зарится на чужую культуру. И в этом отношении из-за того, что недостаточное образование, недостаточная информация приводит к разным толкованиям. Многие путают, исключительно здесь абсолютно правильно было сказано, они путают религию с культурой. Они путают традиции и адепты. В этом отношении как раз и там появляются какие-то разногласия. Не надо никого, ничего не запрещать, надо просто воспитывать. Адахан Кимсанбаевич. Мен да ушундай кайрылууну жасагым келет. Урматтуу, касиеттүү Кыргызстандын эли, өзүңүздөр көрдүңүздөр кимдин ким экендигин. Кандай жолдор менен болсо дагы бийликти алабыз, бийликте турабыз, бийлигибизди улантабыз деген арамза пикирлердин баарын четке кагышыңыздарды суранам. Мен сиздердин баарыңыздарга жете алган жокмун, кечирим сурайм. Бирок кечээки жыйындарда өзүңүздөр жаанга карабай, суукка карабай келгениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирем. Айрыкча сыртта жүргөн, убактылуу иштеп аткан азаматтарга кайрылам. Сиздерге миң жолу рахмат айтып, баш ийип таазим кылгым келет. Өзүңүздөр добуш бере албасаңыздар дагы, тууган уруктарды үгүттөп атканыңыздар үчүн ыраазычылык билдиргим келет. Бул арам бийликтин пикири. 500 миңге жакын шайлоочулар, Россиядагы, Казакстандагы жашап аткандар сиздердин шайлоо укугуңуздарды бузду. Бүгүнкү күндө болгону 18 000 гана киши шайлоодон өтөт деп Россия боюнча. Бул деген өз элине болгон кыянаттык, бул кара ниеттик, бул жакшылыкка алып келбей турган иш. Эгерде мамлекетимди сүйөм, өлкөдөн өткөн дөөлөт жок деп жүргөн бир азамат болгон болсо, сиздерге укукту берип коюш керек эле. Мен ошол азаматка үчүн келдим эле бүгүн телетаймашка, бирок жигиттик кылып келе алган жок.